Саламатсыздарбы, сүйүктүү менин катталуучуларым, менин каналымдын көрөрмандары жана ошондой эле жаңыдан келген менин конокторум. Эгерде биринчи жолу бул видеону көрүп аткан болсоңуз, анда сөзсүз түрдө каналга катталып коюуну унутпаңыз. Менин аты жөнүм Максат, Forever Aloe Vera компаниясынын менеджеримин. Бул каналдан Forever Aloe Vera компаниясынын алоэ гүлүнүн жана ошондой эле балдын негизиндеги жасалган табигый эко продукциялары, эл аралык деңгээлдеги чоң бизнес мүмкүнчүлүгү жана ошол бизнес мүмкүнчүлүктү колдонуу менен аябагандай чоң ийгиликтерди жараткан ийгиликтүү инсандардын ийгилик жөнүндөгү таржымалдары жөнүндө угуп тура аласыз. Бүгүн мен Беловодскийдеги офисибиздемин. Мына, өзүмдүн офисим бул, мына, көрүп атсаңыздар, мынакей. Мен болсо бүгүн сиздерге эң көп берилген сурооңуздарга жооп берем. Максат айым, Forever компаниясында дагы кандай продукциялар бар, канча түрдүү продукциялар бар, эмнелерге колдонсок болот деген суроо абдан көп келет. Бүгүн буюрса, мына, мен өзүмдүн мини складымдан баардык продукцияларымды көргөзөм жана арасынан көптөгөн продукциялар жөнүндө кыскача маалымат берем. Анда каналга катталыңыз, кеттик, мени менен чогуу болуңуздар. Мына, бул менин кичинекей мини складым. Бул складымда продукциянын, Кыргызстандагы бар продукциялардын дээрлик көпчүлүк түрлөрү бар, дээрлик баардыгы бар десем болот. Өзүңүздөр билгендей эле, Forever Aloe Vera компаниясы дүйнөдөгү алоэни өндүргөн боюнча эң чоң компания. Негизинен продукциялары алоэ гүлүнөн жана ошондой эле пчеловодстводон жасалат. Бизде негизинен төрт багытта продукцияларыбыз жумуш алып барат. Биринчи багыты негизинен ден соолукка керектүү багыттар. Алоэнин момундай сонун соктору, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сары банканы дээрлик азыр көп адамдар тааныйт. Бул банканын ичинде 96% алоэнин гели. Бул жаш өзгөчөлүккө карабай баардык адамдар үчүн, ден соолугум чың жүрсүн деген адамдар үчүн да, ооруган адамдар үчүн дагы абдан маанилүү продукту. Бүгүнкү күндө товарообороттун дээрлик көпчүлүк пайызын ушул биздин төрт түрдүү согубуз жасайт. Бул алоэнин гели эмне кылат? Организмди клеткалык деңгээлде очищение жасайт, одновременно витамин минералдар менен тойгозот. Демек, клеткалык деңгээлде витамин минералдар менен тойгозуп, клеткалык деңгээлде очищение жасап аткандан кийин, бул продукту көзбү, башпы, бутпу, айырмасы жок, бүтүндөй организм үчүн иштейт. Сиздердин организмдин эң сонун тамагы, ар бир адам үчүн керек. Андан кийин ошол гелибизге эле, мында 92% алоэнин гели. Могу биздин сонун продуктубуз ал Forever Aloe Berry Nectar деп жазылып турат. Бизче кыргызча которгондо Forever Алоэ мөмө нектары деп которулат. 92% мунун курамында алоэ бар, плюс клюква менен кызыл алманын ширеси кошулуп жасалган. Клюквада С витамини аябагандай көп, андыктан бул иммунитетти абдан жогорулатат. Ошону менен эле чектелбестен, бул клюква те байыртадан эле бул жыныс органдарындагы, заара чыгаруу жолдорундагы абдан оор инфекциялык ооруларды дагы тазалоочу болуп саналган. Андыктан муну баягы ошол аялдардын көйгөйүндө болобу, эркектердин көйгөйүндө болобу, баардык бөйрөктө көйгөй болобу, алып колдонсоңуздар, сиздердин көптөгөн көйгөйүңүздөрдү калыбына келтирүүчү дагы болуп саналат. Эң сонун продукту. Мунун дагы негизги курамы алоэ болгондуктан, организмди бул дагы клеткалык деңгээлде очищение жасайт. Курамында алма көп, андыктан сиздердин боорду да абдан сонун тазалайт. Жана ошондой эле алма бул арыктатуучу дагы болуп саналат. Буну ичип жатканда көпчүлүк адамдар бир аз салмагында дагы азайгандыгын байкашат. Ал эми биздин бул продуктубуз дагы негизги курамы алоэ, мында шапталы кошулуп жасалган. Шапталы бул негизинен эле ичи каткан адамдар үчүн эң сонун жардамын берет. Жана ошондой эле шапталыда А, бета каротиноиддердин топтому көп болгондуктан, зрение, бул дагы көйгөйлөрдө, чач түшүү, тырмактын сынуусу деген сыяктуу көйгөйлөрдө дагы абдан өзүнүн оң натыйжаларын берет. Бул деле негизги курамы алоэ, андыктан организмди клеткалык деңгээлде очищение жасайт. Жана ошондой эле курамында калий көп. Бул калий, бул баягы жүрөктүн саламаттыгы үчүн дагы эң сонун өзүнүн натыйжасын берет. Биздин төртүнчү согубуз мынакей бул. Мына бул үч сок иштелип чыккандан кийин 18 жыл бою окумуштуулар разработка кылып, иштеп отуруп, мындай сонун чудо продуктуну тапкан. Бул биздин муундарыбыздын саламаттыгы үчүн. Негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели плюс глюкозаминдин сульфаты, хондроитин жана МСМ же болбосо күкүрттүн сульфаты бар. Бул эмне кызмат аткарат? Сиздердин хрящилердин, бузулуп бараткан хрящилерди дагы калыбына келтирүүгө эң сонун өбөлгө түзөт. Жана ошондой эле курамындагы жанагы глюкозаминдин сульфаты и хондроитиндин сульфаты өз өзүнчө дагы жумуш аткарат, жакшы жардам берет. Башкача айтканда, муундарыңыздарды суюктуктар менен калыбына келтирет дагы, толуктайт дагы, муундарыңыздарды илчээк, чоюлчаак кылып бергенге эң сонун жардам берет. Ооруп аткан адамдар, муун көйгөйлөрүнө кабылып ооруп аткан адамдарга дагы аябагандай сунуштайбыз. Бунун негизги курамы алоэ болгондуктан, алоэ бул транспорттук каражат катары жанагы глюкозаминдин сульфаты, хондроитинди, МСМди бул төрт эсе батыраак жеткирип берет. Көрдүңүздөрбү, бул сиздердин организмге киргенден кийин 4 сааттан баштап эле сиздерге жумуш иштеп баштайт. Ар бир адамга сунуштаймын. Оорубаган киши дагы ичиш керек. Жаш өткөн сайын муундагы суюктуктар кургайт, муундарда көйгөйлөр пайда болот. Ошон үчүн көйгөй пайда болбош үчүн колдон келишинче алдын ала колдонгон жакшы. Бул продуктубузга негизинен алоэ камтылган эмес, жалгыз гана продукту алоэ камтылбаган. Негизги курамы бул мангустиндин ширеси жана ошондой эле анардын ширесине ежевика деген сыяктуу бир канча груша, малина деген сыяктуу жемиштердин ширелери камтылган. Бул өтө күчтүү антиоксидант. Антиоксидант эмне экенин билбегендер үчүн, бул биздин организмибизге кирген эркин радикалдардан антиоксиданттар коргойт. Демек, бул онкологиялык оорулардын алдын алуучу болуп саналат. Көрдүңүздөрбү, андыктан ар бир киши үчүн жакшы. Азыр орозо мезгили жана ошондой эле жаз келатканда кышы мененки запастарыбыз түгөнүп, көпчүлүгүбүз чарчаңкы жүрөбүз. Ушундай адамдардын ар бирине бул абдан керек, анткени бул эң сонун сиздерге энергия берет. Эртең менен эле 30 грамм бир эле жолудан ичсеңиздер, и гемоглобиниңиздерди дагы абдан жогорулатып берет. Сонун продукту, даамы дагы таттуу, чоңдор үчүн дагы, балдар үчүн дагы өтө керек продукту болуп саналат. Бул биздин негизинен сокторубуз. Эми бул жакта витамин минералдарыбыз менен дагы кыскача тааныштырып өтөйүн. Албетте, бизде витамин минералдар көп, мен алардын баардыгы менен тааныштырсам, канча күнүбүз өтүп кетет. Арасынан бир экөөсү менен гана тааныштырайын. Натурмин, бул ар бир киши үчүн керек. 30га жакын минерал бар. Мисалга ала турган болсок, кальций, железо, цинк, йод деген сыяктуу минералдар, хром деген сыяктуу. Биз алардын баардыгын эле бүгүнкү күндө тамак ашыбыздан ала албайбыз. Минералдардын жетишсиздигинин натыйжасында бизде бүгүн зоб болуп жатат, ишемический болезньдер пайда болуп жатат, гормондук бузулуулар аялдарда, эркектерде цинктин жетишсиздигинен аденома, простата, гемоглобиндин аздыгы, теридеги баягы псориаз, экзема деген сыяктуу көйгөйлөрдүн баардыгы минералдардын жетишсиздигинен. Андыктан буну канча ичишим керек дебестен эле, хотя бир күндө мен өзүм алты таблеткадан ичем. Минералдар көбүнчө түштөн кийин организмге жакшы иштейт, андыктан муну мен көп учурда түштөн кийинирээк ичкенди сунуштаймын. Тырмагыңыздар бекем болот, чачыңыздар бекем болот, зоб болбойсуздар, гемоглобиниңиздер көтөрүлөт да. Кальций, бизде кальций 90 таблетка, чоңдор үчүн да, кичики үчүн дагы. Аптекадагы кальцийлерден өзгөчөлүгү, бул организмге 100% сиңимдүү. Аптекадагы кальцийлердин көпчүлүгү эң көп болсо 17%га чейин гана сиңет. Биздин кальцийде магний 3 бар, С витамини бар. С витамини болгондуктан, бул боорго, бөйрөккө эч кандай остатки бербейт. Ал эми бир кальцийдин деген минералдын биздин организмге жетишсиздиги бул 240тан ашуун биздеги ооруларды алып келет. Бүгүнкү күндө көп адамдар балалуу боло албай атышат, тукумсуздук кальцийдин жетишсиздигинен, ишемический болезньдер тоже кальцийдин жетишсиздигинен. Андыктан баардык адамдар үчүн өтө керек продукту. Арктический море, 75% балыктын майы, 25% зайтун майы. Сиздердин бул кан тамырлардын ичин тазалайт, то есть мында полуканыкпаган майлар. Булардын организмде толук кандуу кирип туруусу онкологиялык оорулардын алдын алат. Айрыкча онкологиялык оорулардын ичинен аялдардагы эмчек рагынын алдын алуучу болуп саналат. Зарат чыгаруу жолдоруңуздарды абдан сонун тазалайт, гипертониядан аябагандай сактайт, мигренден сактайт сиздерди. То есть псориаздын туруктуу өнөкөткө айланган учурларында дагы колдонуу эң сонун эффект берет. Kids мультивитамин: ар бир таблеткасында 20 түрдүү овощу, фруктунун талканы пресстелип жасалган. Мисалы, сиздер күнүнө бирден эле банан сатып берсеңиздер, бир айда 20 эле сомдон сатып берген болсоңуздар да, бир айда 600 сом бир эле бананга коротосуздар. А мынанын ар бир таблеткасында 20 түрдүү овощу, фрукту пресстелип жасалган. Айрыкча мунун курамында селен, жанагы брокколи көп, ал онкологиялык оорулардын дагы алдын алуучу болуп саналат. Андыктан баардык балдар үчүн эң сонун витамин. Бүгүнкү күндө слабый балдар аябагандай көп. Чтобы ошол балдарды күчтүү, кубаттуу болушу үчүн, көңүлүн бир жерге топтолушу үчүн, сөөктөрүнүн жакшы өсүүсү үчүн Kids витамин эң сонун. Бизде пчеловодстводон дагы продукциялар бар. Ары прополиси: бул природный антибиотик. Кандай гана көйгөй болбосун, айрыкча эркектерде простатит болгондо, өпкөдөн жабыркаган, мисалы, кургак учук деп коебузбу, бронхит дейбизби, ушундай көйгөйлөрдүн баардыгы үчүн абдан керек. Аллергиялык ооруларга дагы абдан сунуштайбыз. Маточный молоко: арынын энелигинин сүтүнөн жасалган, бул дагы природный антибиотик. Бул боюнча целый 3 күн айтсак дагы аздык кылат. 12 эл ичеги жаралары болобу, стресске кабылган адамдарга, баягы нервтен жабыркаган адамдар үчүн аябагандай сонун. Тукумсуздукка, бул эркектерде уруктун процентин аябагандай жакшы көбөйтүп берет. Балалуу боло албай аткан адамдарга да аябай сунуштайбыз. То есть айта берсек, бул боюнча целый 3 күн айтсак дагы аздык кылат. Чеснок, тимьян: ичтеги паразиттерге, курттарга, глисттерге жакшы. Чеснок менен тимьян кошулуп жасалган. Поля зелени, клетчатка: бул сиздердин ичегиңиздерди абдан сонун тазалайт, витамин, минералдарга өтө богатый, гемоглобиниңиздерди жакшы көтөрөт. Муф: бул жумуртканын мембранасына куркумин деген тамыр кошулуп жасалган, чөптүн тамыры. Бул чудо продукту, чудо продукту. Муундардын алдын алуудагы ойлонуп табылган, дүйнөдө мындай продукту жокко эсе деп айта алам. Муну колдонууда өтө күчтүү даярдалгандыктан, 7 күндөн баштап эле өздөрүнүн результаттарын айтып башташат. Vision: черника кошулуп жасалган, көздөгү зренияга, көздөгү баардык көйгөйлөргө. Эми көйгөйлөргө десе, көйгөй болгондо келбеңиздер, желательно алдын ала колдонуш керек, көйгөй болбошун үчүн колдонуш керек. Булардын баардыгы тамак аш кошулмасы. Абета каре: бул сиздердин тырмаңыздардын түшкөнү, чачтын түшкөнү болобу, женский көйгөйлөргө абдан сонун, теридеги көйгөйлөргө абдан сонун болуп жасалган продукту. Лайсун: какырыктарды жакшы чыгарат. Химиотерапия нурларын алып аткан адамдарга дагы абдан сунуштайбыз. Ашказандын жараларында аябагандай көп сунушталынат и сиздердин жаштыгыңыздарды сактоочу болуп саналат. Виталайз для женский: аялдардагы гормондук бузулуулардын алдын алуучу болуп саналат, гормондорду баланска келтирип турат. Виталайз для мужской: эркектер үчүн. Бул көбүнчө эркектердеги баягы 40 жашка, 50 жашка барганда көйгөйлөр башталбашын үчүн азыртадан колдонуп ичип турганыңыздар жакшы, сиздерди эркектик жактан күчтүү кылат. Муну колдонууда көбүнчө спорт менен кошо машыгып, канча ичсеңиздер, сиздерге абдан сонун жардамын берет. Андан сырткары бизде Forever компаниясы адамдардын сулуулугуна кам көрүүдө дагы дүйнөдөгү чудо продукцияларды даярдаган. Күндөн коргоочу креми SPF 30: сууга түшүп чыккандан кийин дагы 40 мүнөткө чейин өзүнүн эффективдүүлүгүн жоготпойт. Ультрафиолет А нурларынан да, Б нурларынан дагы эң сонун организмди коргойт, ой, терини коргойт, организмди деп коем. Дарат алгандар, бүгүн намаз окугандар, кудайдын кулагы сүйүнсүн, абдан көбөйүштү. Намаз окугандар улам дарат алганда дагы ушул кремди колдонсоңуздар, 40 мүнөткө чейин өзүнүн эффективдүүлүгүн жоготпойт. Увлажняющий крем, терини нымдаштыруучу крем. Албетте, тери кургак болсо, териде нымдуулук жок болсо, бизге бырыш бат түшөт. Мунун негизги курамы турукташтырылган алоэ болгон үчүн баардык слойго чейин, баардык катмарга чейин кирип, сиздердин терини эң сонун нымдаштырат, ашыкча жылтыратып, майландырып салбайт. Е витамини кошулган крем: чоюлуп калууда же болбосо. Купероз менен жабыркагандарга, варикоз менен жабыркагандарга да көп сунуштайбыз. Негизги курамы 63% алоэ. Бул дагы эң сонун нымдаштырат. Айта берсек көп, мисалы, скраб бар, активатор. Андан сырткары Forever компаниясы жеке гигиеналар, ден соолуктун алдын алуу жеке гигиеналарды дагы, эң сонун бренд продукцияларды даярдаган. Жеке гигиеналардан дагы ден соолуктун алдын алуу десе, биз бир эле момундай витамин, минералдарды ичип эле отура берүүнү түшүнбөшүбүз керек. Ден соолуктун алдын алууда биз колдонгон жеке гигиеналардын табигый болуусу абдан зарыл, абдан зарыл. Зубной паста. Эмне үчүн мен бул зубной пастаны колдоном? Негизги курамы прополис жана алоэ. Ары прополиси бул природный антибиотик, оозуңуздардын ичиндеги бактерияларды, грибокторду, паразиттерди жакшы өлтүрөт. Андан сырткары бул алоэ дагы баягы антибиотик катары дагы кетет, природный. Бул тиш эттеринин канагычтыгы, тиште туруп калган таштарга. Негизги дагы бир баса белгилей турган нерсе: эч кандай красительдер камтылган эмес и курамында фтор жок. Көрдүңүздөрбү? Жутуп алсаңыздар дагы ашыкча зыян эмес. Бул дезодоранты, курамында соль алюминий жок, женский, мужской болуп бөлүнбөйт. Койгонуңуздарда тер чыгып эле турат, бирок колоңсу жыттандырбайт. Негизи бизден тер чыгып туруш керек. Тер бул бөлүп чыгаруу каналы. Базардагы көпчүлүк дезодоранттарда соль алюминий деген оор металл кошулуп жасалган. Аны коюуда чаптап калат да, бизден тер чыкпай калат. Тер чыкпай калгандан кийин анын баардыгы денеге гулять этет, аябагандай көп оорулар келип чыгат. Аялдардагы көкүрөк бези менен жабыркагандардын дагы көпчүлүк пайызы дезодоранттан келип чыгат. Андыктан табигый дезодоранттарды колдонууну сунуштайбыз. Жидкий мыло, курамы негизинен 36% алоэнин турукташтырылган гели. Бала мурда, мисалы, балдарды төрөлгөндө, жаңы төрөлгөн балдарга марганцовка, туздуу суу менен жуундурушкан. Азыр бул алсаңыздар, андай нерселердин кереги жок, баланын көзүн дагы ачыштырбайт. Твердый мыло авокадо кошулуп жасалган, баардык адамдар үчүн. Бет жуусаңыздар дагы болот, эч кандай териңиздерди кургатып жибербейт. Мындай Е витамини көп болгон үчүн жууп бүткөндөн кийин дагы бир күн кечке денеңиздерге сергектикти тартуулайт. Идиш жуугуч каражат. Мына идиш эле жуубайсыздар муну менен, МПД деп айтабыз. Бул көп максаттуу жуучу каражаты. Муну менен бир эле идиш эмес, кир жуусаңыздар болот, кафель жуусаңыздар, бүт нерсени колдонсоңуздар болот. Негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели жана эч кандай химикат кошулбай жасалган. Ден соолугуңуздарга ашказан ооруларын, башка оорулардын көпчүлүгү келип чыгышы бүгүнкү күндө биз базардан алып колдонуп аткан химикат, мыло, ашкан, ушулардын натыйжасында да болуп атат. Шампундары бар, чайы бар, айта берсек, абдан көп продуктылар. Кааласаңыздар, бир бирден алып колдонсоңуздар болот, кааласаңыздар, мындай атайын коробкалардын ичинде набор деп коебуз, топтомдор бар, ушул топтомдору менен алып колдонсоңуздар болот. Forever компаниясы бүтүндөй сиздер үчүн, ал эми сиздер болгону бул мүмкүнчүлүктү кабыл алсаңыздар гана болгону. Ушундай уникалдуу чудо, 43 жылдык тарыхы бар компания. Ал эми ушул компаниядан келип, бүгүнкү күндө миңдеген, даже миллиондогон адамдар өздөрүнүн ийгиликтерин жаратып атат. А сиз келсеңиз, сиз дагы бул компания менен толук кандуу ийгиликтүү болууга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Чечим сизден гана. Мына ушундай кыскача бүгүнкү менин офисимдеги продукциялар боюнча обзор берип өттүм. Ал эми бизнес мүмкүнчүлүгү кызыктырса, ушул офиске келиңиздер. Эң сонун офис, бүт шарты менен. Мына жерде бүт ийгиликке жеткен адамдардын таржымалдары. Бул менин жетекчим Касым Бактыбаев. Мен абдан бул адам менен сыймыктанам жана абдан жакшы көрөм. Эмнеге десеңиздер, 5 жыл алдын бул бизнес мага керек эмес дейт туюлчу. Бул мага керек эмес го, өздөрү эле жасай бербейби дейчүмүн. А бул адам мени баягы заставить этти, орусчасынан айтканда, ушул бизнести жасагын. А мен түшүнгөн жокмун, эмнеге заставить этип атат деп жаман көрдүм. А бүгүн мен 1000 доллардын тегерегинде зарплаталар ай сайын алып атып, мен түшүнөм бул бизнес мага кандай гана керек экенин. Көрдүңүздөрбү? Андыктан эгер сиздер да бүгүнкү күндө бул бизнес керек эмес го деп ойлонуп атсаңыздар деле, келиңиздер, кайра кайра келиңиздер. Сиздер да мен сыяктуу серьезный акчаларды иштеп баштаганда, бул бизнес чындыгында канчалык деңгээлде керек же керек эмес экенин талдап айтасыздар дейт элем. Ушуну менен мен бүгүнкү видеону жыйынтыктаймын. 20 мүнөт, 25 мүнөт мени менен болгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Кимдир бирөө бул видеону толук көрдү, кайсыдыр бир деңгээлде өзүнө пайда ала алды. Кимдир бирөөнүн ушул видеону көрүүгө дагы сабыры жеткен жок. Биздин ушул сабырсыздыгыбыздан негизинен жашоодо жөп жөн болуп өтүп кетет экенбиз, эч кимибизге пайдабыз тийбей. Бир аз сабыр кылып, баардык нерсенин аягына чейин чыдаган болсок, анда эң сонун ийгиликтерди жаратып, көптөгөн адамдарга пайдабыз тийсе болот экен. Андыктан ыйык Рамазан айында баардык мусулман элине, дүйнөдөгү баардык адамдарга эң биринчиден сабыр тилеймин, чыдамкайлык тилеймин и адамдарга болгон боорукерликти тилеймин. Баардыгыңыздар аман болуңуздар, каналга катталып коюңуздар, саламатта болуңуздар.